Саламатсыздарбы, ардактуу замандаштар, кымбаттуу Кыргыз Тайм YouTube каналынын көрөрмандары, жалпы кыргызстандыктар, амансыздарбы? Кыргыз Тайм YouTube каналы сиздерге бул чыгарылышта Ош шаарындагы жаш ишкер Өмүрбек мырзанын өз колу менен жасаган ручной инкубаторлорун чагылдырып бермекчи. Мындан бир жыл алдын өз ишини, ишмердүүлүгүнү баштаган мырза бир жыл аралыгында 300гө жакын ручной инкубаторду жасап, Кыргызстандын бир канча шаарларын обеспечение кылган эле. Аны сиздер дагы билсеңиздер керек. Биз азыр мына ушул Өмүрбек мырзанын үйүнө келдик. Ассалому алейкум! Алейкум. Кандайсыз, Өмүрбек мырза? Жакшы, кудайга шүгүр. Иштериңиз тынч, кудайга шүгүр. Алып атасызбы чарчабай? Ооба, кудайга шүгүр. Ошто белгилүү ишкерлердин, жаш ишкерлердин катарындасыз. Ооба. Анда айтыңызчы, биздин көрөрмандарга бир маалымат бере кетели. Бул тооктор, жумурткалар, ручной инкубатор тууралуу. Бул жумурткаларды дагы, тоокторду өзүңүз ачтырып чыгаргансыз? Ооба, өзүм жасаган, колдо салган инкубаторго бастырганмын. Көрүп тургансыздар, азыр бул жакта 53 штук бар. 2 ай 2 күн болду ачып чыкканыга. 55 ачып чыккан, экөө гана өлдү. Булар ачып чыкканда местосын жылуу кылсаңыздар керек, ошондо эле өлүм аз болот, жакшы чоңоет. Булардын жемин айтып кетейин. Жеми машина базардан өткөндөн кийин Кеңеш жакта жем завод бар, ошол жакта Ж1, Ж2, Ж3 деген жемдер бар, ошолорду берем. Ал жемдин ичинде канчалаган 10дон ашуун витаминдер бар. Ошол жемди берсе, жакшы чоңоет экен. Жакшы, аны дагы биздин көрөрмандарга совет кылып айтып кеттиңиз. Уктуңуздарбы? Тетиги бүт баары кара окшойт, кайсыл сорттон булар? Булардын породасы доминант 109. Булар эт багытында жана тукум багытында болот. Канча айдан кийин мына ушул чөжөлөр жумуртка берип баштайт? Булар 5,5 айдан кийин тукум тууй баштайт. Азыр 2 ай болду, дагы 3 айдан өткөндөн кийин жумуртка берип баштайт, түшү менен берип. Жакшы, сонун. Былтыры жумурткаларды дагы сатып аттыңыз эле, чөжөлөрдүн кошуп. А быйылчы? Быйыл чөжөлөрдү саттык, азыр калганы ушул калды. Ушул калды. Бул өзүңүзгө? Бул жеке. Өзүмө, кышка даярдап атабыз. Жакшы, анда экрандан алыстабай туруңуздар. Биз азыр Өмүрбек мырза менен чогуу Өмүрбек мырзанын ишканасына кирип барабыз. Бул жигит өзүнүн чакан гана ишканасында бир жылдан бери өз ишмердүүлүгүн жүргүзүп келе жатат. Азыр барбы ручной инкубаторлор даптаяры? Ооба, азыр ручной инкубатор 60 штук готовый бар. 60 штук готовый бар. Ооба. Сонун, азыр чогуу кирип көрөлүчү анда сиздер менен. Ойбу, тизиптирсиз го. Ооба. Бул сиз жасаган ручной инкубаторлор? Ооба, ушулар. Узун турасын, иштөө системасын биздин көрөрмандарга айта кетиңизчи. Узун туурасы 40ка 40, узундугу 60. Түшүндүрө кетсем, эки полкадан турат, 45тен 90 тукум батат. Бир күнгө эки маал тукумду алмаштырып туруш керек. Мисалы, икс болсо, мындай кылып алмаштырып турасыздар, эртең менен, кечинде. Айландырып, айландырып. Ооба, оңой эле. Ашып барса, 5 мүнөт убактыңыздар кетет. Эки маал алмаштырып турасыздар. Суусуну күнүгө бир маал добавка кылып куюп турасыздар. Суусу түгөнүп калбаш керек, суусун сөзсүз толук кылып куюшуңуздар керек. Главный нерсе, мына кара датчик эки лотоктун ортосунда туруш керек сөзсүз. Бул астыдагы тукумга тийип калса, градусу өзгөрүп кетет. Ушул эки лотоктун ортосунда туруш керек болду. Эки лампочка, эки вентилятор, эки розетка. Бул лампочкалар, тетиги вентиляторлор эмне кызматты аткарат? Лампочка ысытып берет, вентилятор жылуулукту баардык жагына жеткизип айландырып жеткирип берет жумурткаларга. Бул жерде канча жумуртка бар азыр? Бул жакта 90 тукум бар. 90 тукум бар. Тооктун жумурткалары? Тоок тукум, анан тогуз индиктин тукуму бар. Индик тукуму бар. Канча күндө ачып чыгат эми ушул тооктун жумурткасы? Тукуму 21 күндө ачып чыгат. 21 күндө. Бөдөнө, өрдөк, газ, индук, тоок тукумдун баардыгын ачат. Баарын ачат. Көпчүлүгүн кызыктырган суроо: свет өчүп калса эмне болот деген экен. Ооба, ошол. Ооба, свет өчүп калса, бул 6, 7, 8 саатка чейин эч нерсе болбойт, кыжаалат болбоңуздар, тукумуңуздар брак болуп калбайт. 6, 7, 8 саатка чейин эч нерсе болбойт, кыжаалат болбойт. Температураны кармап турат пеноплекс өзү. Ооба. Уктуңуздарбы? 6, 7 саат эчтеке болбойт, температура бирдей ичинде турат. Эми бул настройкасы, регулировкасы кандай болот, Өмүрбек мырза? Настройкасын биз өзүбүз кылып беребиз. 36дан 38ге чейин коюп берем. Настройкасына тийишпейсиздер, сиздер алып барасыздар, саясыздар, колдоносуздар, болду. Ичине жумуртканы салышат, күнүнө эки жолу айландырып, сууну алмаштырып турса, кара кнопкага көз салып турса болду. Мен буну өзүм иштеткениме 2 жылга жакын болду. 2 жыл аралыгында бузула элек бул. Эчтеке боло элек. Эч нерсе боло элек, ооба. Көпчүлүгү ойлойт тез бузулуп калат деп. Андай эмес бул. Мына датчиктин кымбатын коебуз, мына арзаны деле бар. Арзанын койсоңуз, ал тез эле бузулуп калат. Мен акчасына чыдап кымбатын коем. Кызмат кылышы, кудай кааласа, жакшы. Жакшы, сонун. Бир жыл аралыгында 300гө жакын ручной инкубатор сатыптырсыз. Ооба. Арасында болдубу сизге чалып же кайтарып алып келип, жалоба кылгандар? Жок, жалоба кылгандар боло элек, кудайга шүгүр. 300гө жакын инкубатор саттым, баардыгы жакшы ачырып атат. Кээ биркилери звонок кылат: «Укам, рахмат, сен инкубатор алдым эле, жакшы ачырып сатып атам», — деп. Менден эң көп алганы жети штук алды. Жети штук алып, ал чөжө ачырып, базарга чыгып сатып, бизнес кылып атат. Канча процент ачып чыгат ушул жумуртканын? Тукум жакшы, тукум свежий болсо, 90-95% ачат. 90-95%. Тукум бир жумага чейин болсо жакшы, 10 күндүн ар жагындагы тукумдар болбойт. Алар болбойт. Ооба. Угуп жатасыздарбы, Өмүрбек мырза сиздерге өз кеңешини, өз советини берип жатат. Мына ушул дагы жасалган ручной инкубаторлор кудум эле ушундай. Ооба. Баары бирдей. Баары бирдей. Токту пайдалануусу канча? Мисалы, бир айда канча ток жейт эми ушул? Ток ашып барса 50 сом жейт, а так 50 сом деле жебейт. Эсептеп көрбөптүм, бирок эки эле лампочка бар, ал дагы жанып өчүп, жанып өчүп, аз эле жанып турат. 50 сом гана бир айына. Ооба. Сонун турбайбы, экономичный, өзүбүздүн ручной жаш ишкерлер жасаган инкубатор. Белгилүү бир Ош шаарындагы даректе. Өмүрбек мырза, айтыңызчы эми, бул сиз жасаган ручной инкубаторлордун баалары канчадан? Баасы 4000 сом. Былтыр 4000 сом деп киргизгенбиз, быйыл дагы ошол эле баа. Запчасттар кымбаттап кеткен, бирок бизге аз пайда калса дагы, баасын ошол бойдон калтырып. 4000 сомдон бир даанасы. Ооба. Шаар ичи, Кыргызстан ичи кандай болот? Шаар ичи доставка бесплатный, алыскы региондорго маршруткага чейин бесплатный алып барып салып коебуз. Ал жагын өзүңүздөр төлөп алып аласыздар. Колдонуп алышат. Через банктан. Азыр мына ушул жаңы жасалган инкубаторлоруңуз даярбы колдонууга? Настройкасы бүт баары? Даяр. Сонун. Бүт баары даяр. Чала бересиздер төмөндөгү экрандагы номерлерге. Өмүрбек мырза сиздерге өзү жай баракат баарын бир четинен түшүндүрүп, эгерде шаарда болсоңуздар, көрсөтүп дагы берет. Анда мен сиздер менен коштошом, амандыкта жолугушканча.